Мэрия Бишкекте автоунааларды көчөгө кезек менен чыгарууну сунуштады. Алсак, дүйшөмбү күндөрү бир жана эки сан менен аяктаган, шейшембиде үч жана төрт сан менен аяктаган унааларга шаарга чыккан болбойт. Шаршембиде беш, алты, бейшембиде жети, сегиз, жума күнү номери 0 жана 9 сандары менен аяктаган автоунааларга саат таңкы 7ден кечки 9га чейин шаардын жолуна чыгууга тыюу салынат. Мыйзамды сактабагандарга 1000 сом, юридикалык жактарга 5000 сом айып пул каралган. Мындай чектөөлөр ишемби, жекшемби жана майрамдык эс алуу күндөрү колдонулбайт. Мындай кескин чара жолдогу тыгындарды 20% жеңилдетүүгө алып келет деп эсептейт мэриянын кызматкерлери. Чектөө атайын жана коомдук автоунааларга тиешеси жок.